Салам, урматты партнерлор, саламатсыздарбы. Мен сіздерге бүгін номер 8-ші каталог бойынша таныштырып кетейін деп чештім. Сол номер 8-ші каталог бүгін 20 май күні башталды. 20 майдан 9 июньға чейін іштейді. Осында шол каталог менен іштейбіз. Бұл каталогтың жаңылары жөнді. Немене қандай новинкалар бар, ошылар бойынша мен сіздерге айтып берейін дедім. Бұл каталогты көргеніңізде ле, мынакей ырчы, Россия ырчысы Елена Темникованың суретін көресіз. Елена Темникова бізге пляжда күн ысықта қолданылушы суға тұрықты косметикалы бізге ушул каталог аркылуу сунуштайт. Жана ошондой эле каталогдун арт жагында мына миң сом бонус сакталат. Миң сом бонус бул 8-ші каталог, 9-ші каталог ичинде сакталат. Мында миң сом бонустун кандай жакшы жагы бар бул каталогдо? Өткөнкү каталогдорго караганда бул миң сом бонусту биз жаңы новичокту жазганда 2000 сомдук заказ жаздырып жазгандан кийин 1000 сом кемит. Ал эми мурдагы каталогдордо 3000 сомдук заказ кетиргизгенде гана 1000 сомду бонусту пайдалана алчу. Мында 2000 сом эле жазат, 2000 сом эле заказ жазат, 1000 сом бонусту иштете алат. Бул аябай сонун мүмкүнчүлүк болду. Ошондуктан көп-көп жаңы консультанттарды, жаңы адамдарды жазып алганга сонун мүмкүнчүлүк болот экен. Мында сырткары 2500 сомдук заказ жазса, кийинки каталогдо мына сиздер көрүп турган Sport Life духиси, мужской духиси 2 дана мужской духи подарок катары келет кийинки каталогдо. Ошон үчүн 2000 сом менен 2500 сомго жазса 2 духи алат экенин дагы эскерте кетиңиздер. А эгерде 2000 сомго заказы жетпей калса 1000 сом бонусту иштете албай калат. 1000 сом бонусту иштетип алыш үчүн кайра дагы 9 июньга чейин, мына ушул каталог бүткөнгө чейин 2000 сомдук заказ жазып 1000 сомду иштетип алганга мүмкүнчүлүк бар. Ошондуктан баарыбыз пайдаланып жаңы-жаңы консультанттарды жазып структурабызды, командабызды чоңойтуп алсак болот экен, жаңы сонун статустарга көтөрүлүп алсак болот. Бул каталог баарыбызга ийгилик алып келсин. Жана мындан ары каталогту ачканда эле мынакей бизге жайкыга, пляжга керектүү косметикалар, сууга туруктуу туш, мынакей көк жашыл изумруд, анан кара цветте экен. Андан кийин эле мынакей теңдер. Булар дагы водостойкий, сууга туруктуу теңдердин түрлөрү, түрлүү цветтери менен турат. Андан кийин подводкасы, көзгө арналган подводка, бул дагы сууга туруктуу водостойкий болуп эсептелинет. Андан кийин эле мынакей маркер для губ дейт, помада маркерлер. Бул дагы сууга туруктуу помадалар. Пляжга аябай сонун. Ушундай ушулар менен боенуп алып, сууга деле чумуп кетсеңиз өчпөйт эч кандай. Мындан сырткары мынакей пудра. Пудра для лица, бул дагы водостойкий, бул дагы сууга туруктуу. Жана ошондой эле мындай кисточкасы турат. Пудрага, анан румянага ылайыкташкан балыктын түспөлүн берген кисточка турат. Бул дагы биздин бул каталогдун жаңысы, новинкасы болуп эсептелинет. Мында сырткары косметичка, мынакей прозрачный косметичка. Ошол косметичкага керектүү косметикаларыбызды салып алып туруп, пляжга, сууга кетерсек, сууга түшүп калса дагы эч ичине суу кирбейт. Бул да сонун. Мындан сырткары кийинки бетти ачканыбызда эле мынакей обзор, каталог боюнча обзор. В этом каталоге деп турат. Каталогдо эмнелер бар? Каталогдун четин жакшылап карасаңыздар, ар бир категориясы мындай ушундай бир цветтер менен түскө бөлүнгөн. Мисалы үчүн для мужчин серый цветте турат, гигиена розовый цветте турат, продукты для здоровья бул жашыл, дом, красивый дом, мисалы дом фабрик көк түстө. Мына ушул түстөрдү жакшылап жаттап алсак бизге өтө чоң пайдасын тийгизет. Мынакей уход за кожей, мынакей териге кам көрүү, бул мындай бирюзовый цветте турат. Анан спорт эн пляж дейт, анан кийин на солнечной стороне дейт. Мына пляжга баягы солнцезащитный крем, солнцезащитный малачколордун баарын табам десеңиз, мына ушул сары түстө. Ушул четинде турган түстөрдү жакшылап жаттап алсак бизге аябай чоң пайдасын тийгизет. Мисалы үчүн биз каталогдо эмнени издесек, эмне бизге керек болсо, мисалы үчүн продукты для питания, ушул жактан баттардан бизге керектүү нерсени биз мынтип эле таба алсак болот. Мындай кылганыбызда бүт цветтер көрүнүп турат. Ушул жерден карап туруп жашыл түс көрүнгөндө мынакей мынтип туруп эле жашыл жерди ачып алабыз. Мына ушул жерден тапсак болот. Барактап отурбай ушундай кылып эле таба алабыз. Мисалы үчүн дагы эмне керек бизге?
гигиена началась, наки розовый гигиена. Гордым сорви. Была его бизге пайда блокен. Вашуну жашла бильваламыздар. Мында сырткары бизде дагы жаңы эмнелер бар бул каталогто жаңы мынакей спорт менен машыккандар үчүн мындай бутылка шейкер бар. Булайбай ыңгайлуу спорт менен машыкканда же болсо жолдо жүргөндө сумкага салып алган же велосипед тепкендер барго ошолорго аябай ыңгайлуу муну сумкасына салып алып жүрсө болот. Мурда дагы бар болчу бир жок болуп кетип кайра пайда болуп турда. Новинка болуп бул каталогто кириптир. Биз мындан сырткары дагы эмнелер новинка. Мынакей эксперт сериясынан бул эксперт фармадан бизге зубный пасталар, зубный паста тиш жуучу пасталардын эң жакшысы бул каталог ичинде. Мисалы үчүн мага жаккан пасталар мына ушул эксперттин пасталары болуп эсептелинет да. Мен плюс 200 деген процент дегенди пайдаланчумун. Бул жерде дагы новинкасы катары мынакей профилактическая зубная паста для восстановления и укрепления эмали дейт. Бул жаңы. Бул зубный паста бул каталогдун эң жаңысы. Жаңылыгы болуп эсептелинет экен. Мындан сырткары бул жерде мага гигиена керек. Гигиенада жаңы дезодорант антиперспирант. Мынакей. Бул дагы бул каталогдун жаңысы. Бул жок болчу. Мына ушул серия негизи эле бул серия мага аябай жагат. Ушул жердеги мынакей гель, интим гель. Гель-лубрикант, ушул экөөнү мен колдоном. Мына бул болсо дезодорант для чувствительной кожи дейт. Кээ биркилердин денеси аябай чувствительный болуп бирдеке койгондо раздражение болуп мындай кызарып эме болуп кетет го кытышып. Ошондой кылбайт экен. Бул аябай для чувствительной кожи атайын арналып бул жаңы болуп чыгып келди. Колдонуп көрөбүз. Ал эми мына гель менен лубрикант аябай сонун. Мен дайыма колдонуп келем. Жана ошондой эле лубрикант мында аябай сонун баада келиптир. Арзан 135 сом. Дагы жаңы жылдары көп-көп-көп кийимдер, кийимдин түрлөрү эркектерге, аялдарга, мына ушул как раз жайга ылайыктуу аксессуарлар менен сумка, платок, очкилери менен биргеликте келиптир. Мына момундай сонун көйнөктөр, юбкалар, кофталар бар экен. Карап өзүңүздөр көрсөңүздөр болот каталогдун ичин. Анан кийин мынакей очки бар экен бул жерде. Көздү күндүн нурунан коргоочу көз айнектер мындай түрлөрү келиптир. Мурдагыда бизге 2-3 түрү келип, мына кара түрү, мына Мишель деген очки башында эле каталогдун башында эле түгөнүп калган. Калп айтпасам 1-2 күндө эле түгөнүп калган складта. Булар аябай эме болот да, мындай чектелип келет складка. Ошон үчүн жакшылары бат эле түгөнүп калат. Ошон үчүн каталогдун биринчи жумасында эң жакшы нерсени, сизге жаккан нерселерди, сизге жаккан продукцияларды заказ кылып алып калганга үлгүрүңүз да. Мына бул жерде мага могул биринчи турган очки жакты. Бул новинка. Бул экинчиси дагы новинка экен. Мына үчөө мурдагыда чыккан. Мен мына биринчи очкини азыр алып заказга жиберип койдум. Бар экен. Бар эмес, 24-күндө складка түшөт экен, бирок нет в наличии деп чыккан жок да. А бул кара очки болсо башында бар болчу. Мен ошентип корзинага салып койгом, 1-2 күндөн оформить этейин десем уже жок болуп калган складдачы. Ошон үчүн эртерээк биринчи каталог жаңы башталганда эле заказ кылып алганга үлгүрүңүздөр, күтүп отура бербеңиздер. Каталогдун бүтүп атканда көпчүлүгүңүздөр билесиздер, товарлардын көпчүлүгү нет в наличии же болбосо автозаказ болуп калат. Ошон үчүн автозаказ кылбаганга аракет кылыңыздар. Мына босоножкилер, ушундай кийимдер, в общем жакшы нерселер бар экен. Каталогду алып туруп баарыңыздар барактап көрүп чыгыңыздар. Анан кийин дагы эскерте кетейин, автозаказ дегенде эсиме түшүп кетти. Мына ушул жаңы жазылган консультант 2000 сомдук заказ бергенде автозаказ болбошу керек. Эгерде суммага автозаказы кирип калса 2000 сомго, сиздин 1000 сомуңуз кемибей калат. Ошон үчүн автозаказы жок 2000 сомдук заказ жибергенге үлгүрүңүз. Же болбосо 2500 сомдук, мына ушул 2 духин алам десеңиз 2500 сомдук заказ кетириңиз. Ал заказда дагы автозаказ болбошу керек. Автозаказ болбошу үчүн сиз жуманын биринчи неделясында, биринчи жумасында каталог биринчи жумасында заказ бергенге үлгүрүп калыңыз. Ушул каталог бизге сонун ийгиликтерди алып келсин. Баарыңыздарга ийгилик. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.